Бишкек шаарында кылмыштуулуктун саны башка аймактарга салыштырмалуу жогору экенин адистер баса белгилеп келишет. 2012 жылдын 22 ноябрь күнү болгон тоноо фактысы да борбору уздагатталган. Түн жаманган кылмыштуу топ букмекердик кеңселердин бирине кирип, ал жакта иштеген кызды уруп коркутуп кассадагы болгон акчаны алып, кылмыш болгон жерден атайы даярдалган Mercedes-Benz 830 үлгүсүндөгү унаа менен из жашырышат. Бул факт боюнча акча миликтөө тобу түзүлүп, 1 декабрь күнү жогорудагы айтылган тоноого катыштыгы бар делинген кылмыштуу топ туурасында оперативдүү маалыматтар келип түшкөн. 3 декабрь күнү кылмышка шектелген топ батыш автобекетинен кармалган. Алардын унаасын текшергенде ичинен медициналык беткап жана 12 калибрлүү мылтык табылган. Медицинские маски и перчатки. Бүгүнкү күнү кылмышка шектүүлөр өз кылган иштерин моюндарына алышып сурак берип жатышкан убагы. Расскажите, как было, как происходило? Вы запланировали это, да, заранее? Да, запланировали. Букмекерские, которые заходили, там, кассы брали. Сколько там брали? 60-80 тысяч. Сомы? Да. Ну, чем вы заходили? Оружие? Холодное оружие? Холодное? Да, обрез было. Обрез был? Да. Что? Игрушечный пистолет был. А кончала, кончала больше? Кончала, как вы думаете? Азыздан нечи 1000 сом, 2000 сом. 2000 сом да, да? Негизи общий сумма санча. Канча? 20 000, 15 000, 27 000. Бул кылмыш кылганыңызда биринчи эле жолкусу эмес да? Мындай үйдөн канча болду? Канча үйгө кирдиңер? Үйгө кирген эмес. Букмекер. А тигилерки жаныңызда жолдош балдарыңыз буга чейин да кылып жүргөн? Кылып жүргөн экен. Ама букмекерге да кирем деп алар. Букмекерге кирип даже кирип акча алып чыктыбыз. Анда канча берген? Билбейм уже. Саат канча? 6500 берген. Саат канча болот? Убакыт канча? Түнкү саат 3:00. Алдыңарда кетип калар. Алып чыктым. Ал тапканда мен эле сразу ошо бөлүшүп кетчү беле? Бөлүшүп чачырап чыктым. Чачырап кетсе. А мисалы бир эшикке барганда силерге эмил чачып берет. Эмил. Өзү жолуп жатат. Ал эми төмөндөгү тоноо фактылары шаарыбыздагы букмекер кеңселеринде жайгашкан видеокамераларга жазылып калынган. Жогорудагы айтылган адамдардын да бул кылмыштарга тиешеси бар экендиги аныкталууда. Кылмышка шектүүлөргө жогорудагы фактылардан тышкары Бишкек шаарынын аймагында бир канча май куюучу жайларда дүкөндөрдү тоношкон деген айыптар тагылууда.